Карасаңар, кокустук же ийгилик. Ийгилик эми мындай удача да орусчасычы. Эми ийгилик, удача мындай азыр болуп калды дегендей, сонун болуп калды, жакшы ийгилик келди депчи, мындай жөн жерден мындай бекер түшүп калды да. Кокустук бул дагы внезапно келип калды, өкүнүчтүү нерсе. Эки нерсе тең силерден иш аракетти сурайт да. Жакшылап угуңуз, иш аракет сурайт. Биринчиси ийгилик. Ийгиликке куру үмүттөнүү болбойт, анткени ийгиликке үмүттөнгөндө сиз иш аракет кылбай каласыз да. То есть үмүттөнүп, азыр эми удача болуп калат, болбой калат эми депчи, ага үмүттөнө бересиңер да. Туура эмес да бул, андай болбош керек. Анан надо оценить риски да. Кокустук. Кокустук деген эми ушундай болуп калды, ситуация такая, эми кокустук, кечирип койгула деген сөз, бул уже поздно да. Мисалы, машина, жол кырсыгы, кокустукунан случайно чуркап чыгып, бала чуркап чыгышы мүмкүн, велосипед чуркап чыгышы мүмкүн, телефон чукулап атып бирөө сүзүп салышы мүмкүн да. Бирок жолду карап, рисктерди оценивать этип айдаш керек да. То есть көрүш керек, кайсыл жерде киши келатат, келатпайбы, катуу келатабы, акырын келатабы, жол тайгакпы, музбу, жаанбы. Биз ошо рисктерди оценка кылып айдайбыз да. То есть дайыма рисктерди оценка кылып, 40ка түшүрүп айдап, 20га түшүрүп айдап. Ошондуктан биз водительдер, мисалы, жол эрежесин бузбаганга аракет кылып, кокустуктан алысыраак болгонго аракет кылабыз да. Максимально кокустуктан алысыраак болгонубуздан бизге кокустук болбойт да көп учурдачы. Эгер кичине эле бир аз телефон чукулап же даярденке болсо, кокустук болушу мүмкүн да. Кокустук үмүттү сурабайт да, кокустук иш аракетти сурайт. Ошондой эле ийгилик дагы силерден мындай үмүттөнүп эле, эми болуп калат эми деп, мындай карыздан карызга сайылып, кредиттен кредитке сайылып, могуну бирдемкени ала коелу, тигини немете коелу дегенде, бул дайыма бул ийгилик боло бербейт. То есть ийгилик дагы бир иш аракетти күтөт да. Эч качан ийгилик силерге ишенгениңиз үчүн ийгиңизге ошол келип калышы мүмкүн эмес да. Ийгилик только иш аракетти сурайт, план, конкретно пошаговый действие керек да. Ошо ийгилик менен кокустук жөнүндө ушундай информация. Эгер ийгиликке, удачага ишенип жүрсөңөр, туура эмес кылып атасыңар. Кокустук келип калганда кечирип койгула десеңер, туура эмес кылып атасыңар, анткени ийгилик дагы, кокустук дагы иш аракетти сурайт да. Заранее план, цель, иш аракет.